Пайгамбарыбыз айткан: кимде ким Ихлас сүрөсүн үч жолу окуса, үч эле жолу. Ихлас сүрөсүн билебиз, э? Астагфирулlah. Кул хуваллаху ахад, Аллаху самад, лам ялид ва лам юлад ва лам якун лаху куфуан ахад. Ким ушул Ихлас сүрөсүн үч эле жолу окуса, ал Куранды баштан аяк окуганын себебин алып турат. Үч жолу окуй албайсыз, окуйсуз да. Ал эми ким 12 жолу окуса, Аллах Таала ага бейиштен бир хан сарай куруп коет ар бир 12 окуганына. Аны керек болсо периштелер баланчынын хан сарайын зыярат кылып туралычы деп суктанып каттап турушат. Ким Ихлас сүрөсүн 10 жолу окуса, отуруп окуса, турганга чейин, туруп окуса, отурганга чейин күнөөсү жуулуп турат. Эгерде ким Ихлас сүрөсүн 100 жолу окуса, Аллах анын 25 жылдык күнөөсүн кечирет. Эгерде ким Ихлас сүрөсүн 200 жолу окуса, Аллах анын 50 жылдык күнөөсүн кечирет. Эгерде ким Ихлас сүрөсүн 1000 жолу окуса, ал бул дүйнө менен коштошуп өтөөрүндө өз көзү менен бара турган жери бейиш экенин көрмөйүнчө өлбөйт деген. Көзүнө бейишти Аллах Таала көрсөтүп туруп, анан жанын алат деген да.